Кадимкидей эле ай сайын айлык берип турасызбы? Кыргызстандагы бактылуу 5 үй бүлө болсо, ошонун бирөө мен үй бүлөм деп айтып Экөөбүз калгансыздар. болсо дагы мен үй бүлөм. Ошол жөнүндө айтып бериңизчи. Сыры эмнеде? Сыры бактылуу бирин бирин түшүнүп жашоодо да негизи. Биз мына 94-жылы 17 жашыбызда үйлөнгөнбүз. Ошондон бери мен жеңеңди эч жерде иштеткен жокмун. Айлыгыңды мен берем, сен балдарды жакшы тарбияла деп. Баягы аял үйдүн университети дейт го. Анан акылыңдын жетишинче балдарыбызды тарбиялады. Мен сырттан ал үйдөн дегендей. Анан балдарыбыз да окуп билим алды, эл батасын берди. Азыркыга чейин суктанып жакшы тилектерин айтканы бар. Кыздарым, балдарым баары жакшы. Өзүм дагы сүйүнөм, Кудайыма шүгүр дейм. Бул дагы болсо ошо апамдын, чоң атамдын, чоң апамдын жана көп аалымдар менен жүрөм, ошолордун батасы деп ойлойм. Кадимкидей эле ай сайын айлык берип турасызбы? Ай сайын эмес, өзү сураганда берем. 2-3 айдыкын бир алып коюшу мүмкүн, балким 1 жылдыкын бир алып коюшу мүмкүн деп эле. Эми айлык берем дегенде ошол коргулубай, Камсыздап турамын. камсыздап сураганын берип дегендей.